Салам алейкум, мекендештер! Биякты көргөзүп койчу. Мына, Ак үйгө келгенбиз, Ак үйгө. Жана депутаттарга, фракция жетекчилерине же төрагага жолугуп коелу депчи. Менде бир эле маселе калды, бир эле маселе. Жана бинарный деген баляны бир токтотсунчу деп бир суранайын деп келдим эле. Кыргыз эли кырылып бүтмөй болду ошол бинарный оюндарданчы. Күндө кырылып атат элдер. Күндө кырылып, өлүп, муунуп, согушуп, үй бүлөлөр ажырашып, мал мүлкүнөн ажырап, акчасынан айрылып, машинелерден айрылып. Ошолорго бир мындай бир эле ушу өтүнүчүм бар эле мен, урматтуу депутаттар, силергечи. Мына саат 10:30 болду, эч кимиңер жоксуңар жумушта. Бүгүн биринчи күн, биринчи күн бүгүн. Эч кимиңер жумушта жок экенсиңер. Мына мен турам могу жерде жарым сааттан бери. Эч ким жок жумушта. Ушундай да мамиле кыласыңарбы ишиңерге? Эртерээк келбейсиңер, келип могу жакта элдин көйгөйүн бүтүрбөйсүңөрбү? Толгон токой көйгөй бар. Толгон токой көйгөй бар. Анан кантип көйгөй чечилсин? Мына 10:30да келсең, эч ким жок. Депутаттардан да жок, фракция жетекчилеринен да жок. Турам ушул жактан бирөө өтүп калабы деп. Жана бинарныйларды тыйгылачы, кимиңерге тиешелүү жана комитет. Кырылып атат, түшүнсөңөр, элдер ай. Трагедия, улуттук трагедия бул. Мамлекетибиздин эң чоң душманы ошо бинарный болуп атат азыр. Эми сөзсүз эле могу жака эмне бир 500-600 киши чогултуп келип, анан кыйкырып өкүрүп кылыш керекпи? Мындай эле бүтүрбөйсүңөрбү эми суранып аткандан кийин? Жазбайсыңар мыйзам. Эртерээк келип саат 9да мыйзам жазып баштагыла да. Мына келсек, эч ким жок. 10:30 болду саат. Ошо күтүп туралы дагы. Келип калар.